Саламатсыңарбы? Мен Гүлжан Абдыкеримова. Көп жылдар бою Россияда соода сатык менен алектенип жүрдүк. Ошол тигүүчүлүк Кыргызстанда тигүүчүлүк тармагы өнүгүп аткандыктан, ошо тигүүчүлүк менен алектенүүгө бел байлап, ошо тигүүчүлүктү баштадык. Дордойго өзүм Дордойдон точка ачып, заказ кылып, заказ менен тиктирип, цехтерге, анан соода сатык менен алектенип жүрдүм. Товарларды өндүрүү үчүн Москвага барып, пандемия башталып кетип, мигрант болууга туура келди. Жаныбызды багыш үчүн типографияга жумушка кирип, ал жакта иштеп, барып жол жабылып калып, Кыргызстанга кайтып келе албай бир жыл жүрдүк. Ошол 20-нчы жылдын аягында Кыргызстанга келдик. Фейсбукту карап отуруп, ошол жактан Ош бизнес инновацияларды өнүктүрүү борборунун жарнамасын көрүп калдым. Ал жакта ошол миграциядан кайтып келген жумушчулар үчүн бизнес идеяларын ишке ашырууга жардам көрсөтөбүз, ушундай окууларды заявканы толтуруп жиберип койдум. 600'den aşığın konkursantın içinden şu 24'ü standa alıştı. Ana şu okunu baştağından giyin. Nişanı tando, boşluklu tando boyunca sabah götüldü. Şu cazganda kayırlı şu tigi önerceğin tando aldım da özüme nişan alıp. Чакан болсо дагы жеке ишканамды ачууну ниет кылып, анан ошол окуу жүрүп аткан учурда эле мен курулушту баштадым үйүмдө эле. Анан ошол жерде 5 машинка, 5 швея, 2 закройщик болот, 40 берүүчү, үтүк, упаковка болуп, бир 10 кишиге жумуш оруну ачылды. Пик борборунун өнөктөшү Юсейит Борбор Азия коопсуз миграция долбоорунун алкагында 5000 доллар грант ушул мигрант ишкер программасынын эң алдыңкы катышуучуларына жарыяланган болчу. Ошол каржы бизге аябай чоң көмөк көрсөттү. Азыркы учурда ошол 5000 долларды грантка оборудование тигүү машинкаларын алганмын. Азыркы учурда командабыз абдан күчтүү, технолог, күчтүү, опытный швеялар менен толукталган. Биздеги иштеген ишчилердин 50% мигранттар. Командабыз ушул иштеп баштагандан баштап, 5 болсо 10 киши менен иштеп баштадык. Анан уже дагы билим жетишпей баштады. Персоналды башкаруу, каржыны башкаруу, клиенттер менен сүйлөшүү аксап аткан учурда эле кайра эле ПИК борбору жардамга келди. Бишкек бизнес инновацияларды колдоо борбору экспортко даярдык. Тигүү өнөр жайын колдоо деген темада жарыялаган экен. СНГ мамлекеттеринин, Россия мамлекеттеринин заказдары менен кантип иштөө керек, биз кандай талаптарга жооп беришибиз керек. 7 окууну аяктадым. Келечекте ушул Кыргызстанда жасалган брендти өнүктүрүү, ушул фабрика, чоң фабрикага айлансам, жумуш орундарын көбөйтсөм деген кыялданып жүрөм. Ошондуктан азыркы жаңы ачылып аткан ишкерлерге, стартаптарга айтмакмын да, ушул заманга жараша өзгөрүшүбүз керек. Билимдүү, алдыга кеткен бизнесмендерден сабак алып турушубуз керек.